Айтылуу Барсбек кагандын кайнатасы Элтериш кагандын жайы Монголиянын Аркангай же Түндүк Кангай аймагында табылганы айтылууда. Бул жерде кызыгы, Аркангайдын Түндүк Кангай дегенди билдиргени. Кыргыз тилинде дагы арка сөзү түндүк дегенди билдирип келет. Мисалы, биз аркалыктар дегенде ал киши түндүктүктөрдү айтып жатканын түшүнөбүз. Бирок арка деп өз алдынча айтылса, түндүк маанисин түшүнө бербейбиз. Дагы бир мисал айтсак, Сары Арка — Казакстандагы айтылуу жер, ал дагы Балкаш көлүнүн түндүк тарабын түшүндүрөт. Деги эле кыргыз тилинде калмак, монгол тилинен калган сөздөр көп колдонулат, өзгөчө жер суу аталыштарынын арасында көп. Андан сырткары арка сөзүнүн жардам, таяныч, кубат деген маанилери дагы бар.